Канат Сагынович, сизге бир суроодам, могу, эң азыр Кыргызстанда баякыл штраф, кымбат штраф кайсыл? Данияр Бексултанович, бул бүгүнкү күн эң кымбат штраф, бул мас абалында автоуна башкарып жол кырсыгы болуп, ошол башка жарандын денесине залакат келтирип, ушул жаракат алса, анда 20,000 штраф. Мына негизи бул маселе боюнча да биз комитеттен көтөргөнбүз Кашкар Астаканасы. Тегеректеги эле баягы кошуна өлкөлөрдү алып койгулчу, мына Казакстанда 3,000 доллардан өйдү экен да. Мына Российский Федерацияда 100,000 рубльдан баштап 3 жылга чейин баягы камакка кетет да. Мына азыр эле Таджикистанда кыйла көтөрдү да, Кытайды айтпай эле коелук, байке туурабы? Мына Европа, Американы токтотуп анан кийин эми ушуну көтөрүш керек го. Биз деле мына мыйзамды алып келсеңиз бизди колдойбуз да. Ушул мас абалында болсочу, биз мисалы үчүн эми аны баягы бир чоң штраф болсо дагы, баягы мас болуп да рульга отурарда бир ойлонот деген сөз да. Бир 100,000 сомдон баштасак дегендечи, мен деле ойлоп коюшум керек, ушул кесиптештерим деле колдоп берет депчи бул мыйзамдычы. Негизи ошон менен баягы скоростной режимге дагы чоң көтөрүлүк штрафтычы. Ушуну бир ойлонуп туруп э, Кубатбек Аличевич. Туура тез арада алып келсек, бир адамдын жашоосун сактап калса да, бул чоң ийгилик деп эсептесек болот да.